Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 20-июль 2024-жыл, туугандар. Мен сиздерге барыңыздар эле билген Зайнабидиновада жайгашкан Достук Групп курулуш компаниясы курган жаңы новостройка домдун үчүнчү кабатынан сатыла турган квартира тууралуу маалымат бермекчимин. Видеону аягына чейин көрүңүздөр. Бул квартира, кудай буюрса, көпчүлүгүңүздөргө эле жагат, туугандар. Адреси болсо Зайнабидинова, Масалиев 16. Анан бул домдун алдына кантип келем дей турган болсоңуздар, Зайнабидиновада жайгашкан жанагы Гүл базарды билесиздер, туугандар. Анын жанында болсо банк Компаньон бар. Ошонун артынан эле мына жол менен 50 метр жүрүп келсеңиздер, ушул домду көрө аласыздар. Баардык условиялары бар экен: подземный паркинг, мына ушундай детский площадка, охрана, ворота, баардыгы бар. Сатылуучу квартира ортоңку подъездде, үчүнчү кабатта, туугандар. Мынакей, туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчү, жанагы сатыла турган эки бөлмөлүү квартиранын алдына дагы келдим. Бул квартира көпчүлүгүңүздөргө эле жагат, себеп дегенде үчүнчү кабатта эле жайгашкан. Үчүнчү кабатка чыгып, мына квартиранын бронь эшигин ачып кирип келе бересиздер. Эки бөлмөлүү квартира, ремонттору жакшы, келесиздер, жашайсыздар. Жалпы аянты болсо квартиранын 80 квадрат метр, өтө кеңири. Условияларына келе турган болсок, баардыгы бар: отопление центральный, природный газ, баардыгы бар, туугандар. Эң жакшы жери үчүнчү кабатта жайгашкан. Мына бул биринчи бөлмөсү, зал. Квартирадан эмнени көрүп аткан болсоңуздар, баардыгы сиздерге, кудай буюрса, калтырылат экен, туугандар. Караңыздар, бул ошондо залдын биринчи лоджиясы. Отоплениянын батарейкалары бар, мына кондиционер дагы бар экен. Бул жагы болсо дагы бир лоджиясы. Айнек терезелери пластик, темир тосмосу менен. Мына ушундай сонун шарттарды ээси кылып коюптур. Келесиздер, жашайсыздар. Мындай киргенде тардай көрүнө берет, бирок 80 квадрат метр, элестетиңиздер, өтө кеңири, сонун. Квартирадан эмнени көрүп аткан болсоңуздар, баардыгы сиздерге, кудай буюрса, калтырылат. Анан мага жаккан жери үчүнчү кабат экен. Отоплениянын батарейкалары дагы орнотулган. Мына ушундай кухнясы. Мына жагында дагы шкафчик бар экен, байкап атасыздарбы, сонун экен, ушул дагы калтырылат. Квартирага мына жактан киресиздер. Кирип эле оңго бурулсаңыздар, бул ата энелердин уктоочу бөлмөсү. Анан азыркы учурда свет өчүп калыптыр, ошол себептен бир аз мындай караңгы болуп турат. Келип, кийин келгениңиздерде көрөсүздөр, светтер жандырып көргөзүп берет. Сонун, туугандар. Мына отоплениянын батарейкалары бар. Бул жагында дагы бир бош орундуктар бар экен. Мына ушундай. Так, азыр санузелдерин көргөзөйүн, анан баасын айтам. Мына бул ажатканасы болду. Бул жагы болсо ваннасы, баардыгы бар. Анан мага дагы бир жаккан жери прихожкасы кеңири экен. Мына квартирага киргениңиздерде кысылбай, каалаган бөлмөңүздөргө секин кирип бара бересиздер. Мына ушундай, документтери дагы так. Анан ипотека жолунда дагы ала турган жолдор бар экен, ипотека жолу менен. Баасы болсо, квадрат метри, негизи эки бөлмөлүү квартиранын квадрат метри 80, а баасы болсо 70 000 долларга бааланды. Анан жакшы кеми болот. Ипотека жолунда дагы алсаңыздар болот экен. Барыңыздарга ийгилик! Чалыңыздар, сүйлөшүңүздөр, келиңиздер, көрүңүздөр. 70 000 доллар плюс жакшы жакшы кеми болот.